Саламатсыңар ба менен акылдуу окуучуларым. Бүгүн бизде кыргыз тили сабагы. Баарыңарга айдай жарык күндөй жылуу маанай каалайм. Кыргыз тили сабагынан жат жазуу жазабыз. Сабагыбыздын максаты жазуу ишин жөнгө салуу үчүн жат жазуу жазасыңар. Кыргыз тилинде туура жазууга жана туура сүйлөөгө машыгасыңар. Дайыма сабаттуу болууга аракеттенесиңер. Балдар, биз буга чейин йоттошкон тамгалар жана айрым үнсүздөрдүн айтылышы жана жазылышы деген темаларда сабак өткөнбүз. Ал сабактарды кайталоо максатында жат жазуу жазабыз. Балдар, бүгүнкү жат жазуубузга өзгөрүүлөрдү киргиздим. Ошого байланыштуу кичине башкача болот. Анда балдар жат жазуу ишинде өзгөрүүлөр болгондуктан кунт коюп угуп түшүнүп аласыңар деп ишенем. Биз орус тили, чет тили сабактарында сөздүк жазгандай кылып жат жазуу дептердин бир бетин эки бөлүккө бөлүп ортосун тийип алабыз. Бир жагына туура, бир жагына туура эмес деп эки вариантты жазабыз. Силерге туура жана туура эмес сөздөр берилет. Мисалы, аалам деген сөздү алсак, туура вариантына аалам, туура эмес вариантына аалам деген сыяктуу эки жактуу колонка жазабыз. Кийинки берилген сөздөрдөн да өзүңөр туура жана туура эмес деп эсептегендерди бөлүп жазгыла. Анда балдар жат жазууну жазып баштайлы. Жат жазууну сулуу, катасыз жазасыңар деп ишенем. Баарыңарга ийгилик.